Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Assalamu alaikum урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү. Мен азыр ушул Баткенге жакын жайгашкан Ош облусунун Нокат районунун бир Ынтымак деген айылына келдим. Дээрлик бул жерге келүү үчүн дээрлик бир 3 саатка жакын убакыт кетет экен. Бирок мына ушул жерде бир ажы энебиз жашайт экен. Ушул ажы энебизге алыстан неберелери өздөрүнүн бир жакшынакай сюрпризин уюштурган. Мен азыр ошол ажы энебизди тартканы келдим. Тагыраак үйүнө кирип баратам, мынакей урматтуу көрүүчүлөр. Бул энебиздин үйүнүн алдындагы күрүчтүн бир тутуму. Ушундай бир ырым менен илип коюшат экен. Бул болсо энебиз жашаган үйдүн жакшынакай бул дүйнөдөгү бейиштин багы десек дагы жаңылбайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, биз энебиз азыр билелик. Аз билгенге чейин ондай жакшынакай болгон табигаттын жакшынакай болгон көрүнүшүн сиздерге мен көрсөтүп турайын. Сиздерге берилген ар бир торт биз үчүн бакыт. Бар болуңуздар, бактылуу энелер. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул бизди коштоп келип аткан ушул Базаргүл энебиздин эң чоң небереси гүлдөрдү көтөрүп, ушул программанын атынан тортторду көтөрүп келатат. Кандайсыз Базаргүл эне? Жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Отурасызбы күлүгүчтүү? Аман эсен. Бул менин программасы эне. Кандайсыз, күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле? Мындай деп күтпөдүм эди. Эне ушинтип келип калдык. Балдардын сюрприз деген немеси бар экен. Кандай киргизише койбойт го мени. Кандай сюрприз бар экен деппи? Кандай сюрприз экен о деп. Энебиздин ушундай бир сиздин туулган күнүңүз, деги эле ар бир күнүңүз туулган күндө бул үй бүлө үчүнчү эне мына сонун болуп, мына Кудаанын күнү да жаркырап турат да, ошон үчүн бул эшиктин астында бир жакшы бир сизди сүйлөтүп туруп, бир жакшынакай бир ойлоруңузду айтып албайлыбы? Кандай дейсиз? Келиңиз бул жака түшүңүз, Аябай сонун болуп турат, мынакей энелердин ар бир образы, ар бир көрүнүшү, ар бир турушу, турпаты бул эки дүйнөдөгү бейиш деп айтылат. Азыр биз Базаргүл энебиздин бир аз эне сизди кыйнап койдук окшойт да, эшикке чыгарып бир аябай сонун чыксын, мындан да чырайлуу чыксын деген максат кылдык да эне. Эми эне мына ушул учурдан пайдаланып, өзүңүз мына ушул айылдын тургуну болсоз, ушул Ынтымак айылынын, ушул айылда жашадыңыз, канча жашка чыктыңыз? Келиңиз эне бул жака үстөлгө отуруп алыңыз. Келиңиз, аз сүйлөй тургандар келет. Эне, канчага чыктыңыз эне? Өзүңүздүн оозуңуздан угайлы. 73 жаш. Ушул жашка чейин эмне жумуштарды кылдыңыз эне? Кандай турмушту баштан кечирдиңиз дегендей? Кандай жашоо кечирдиңиз? Канча балалуу болдуңуздар дегендей? Жашоом өзүмө Аллага шүгүр ыраазы элемин. Жолдошум менен жакшы өмүр сүрдүм. 15-жылга чейин. 15-жылы жолдошум каза болуп кетти. Экөөбүз 6 баланын ата энеси болдук. 2 улдуу болдук, 4 кыздуу болдук. Аллага шүгүр. Азыр бардыгы мына өздөрү менен өздөрү. Бала чакалуу, небере чеберелүү дегендей 27 неберелүү болдум. 6 чеберелүү болдум. Эми дагы Алла насип кылса дагы бир чебере катарлары көбөйө берсин да эне. Кошулат деген үмүттө күтүп сүйүнүп отурам эми. Эне ушу жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз эне? Жаш кезде эми Кулатов айылынын жалоо ооруканасында старший медсестра болуп иштедим. Өзү иш жумушум 1968-жылдан башталды. Ошо 1968-жылдан
1995-жылга чейин жал ооруканасында неме улуу мейирбан эже болуп иштеп жүрдүм. Анан ынтымакка өзүбүзгө оорукана 15 орундуу оорукана ачылгандан кийин бу жерге жаңы башчы болуп дайындалдым. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна. Башта ооруканага ушул главный врачтер дайындашты. Андан кийин неме үй бүлөлүк дарыгерлерди өткөндөн кийин ошо үй бүлөлүк дарыгерде жетекчи болуп 19-жылдын январь айга чейин иштедим. Ушул жерге кызмат кылдым. Анан ардактуу пенсияга чыктыңыз анан. Пенсияга чыктым. Аллага шүгүр. Энди Аллага эсепсиз шүгүрлөр болсун. Ушул күндөрдү бизге. Демек сизди базаргүл эне ушул айылдын умай энеси деп деле койсо болот экен эне. Себеп дегенде ушул айыл сиздин көп ушул ден соолук жактан жакшылыктарыңызды көрүптүр, дагы эле көрүп келатат. Дагы эле үйрөнүп калып, дагы эле ишиңизди какылай береби? Ошондой энди өзүм неме пенсияга чыккандан кийин мына чоң уулум келин врач эди. Булар ордунда кызмат кылып калышты. Ошо. Жакшы. Азыр энди көбүнчө балага келишет да жолугушат врач деп. Ушул мен дем алып атат дейт. Анан энди ончо-мунча суроолор болсо жооп берем. Саламаттыкты сактоо тармагында көптөгөн ардак грамоталарды алсаңыз керек анда, эне. Энди ардак грамотанын эсеби жок десем деле болот. Отличникти да алдым. Ардак грамотаны дагы алдым. Ушундай күндөр энди Аллахым насип кылган экен ушул нерселерге көп жетиштим. Рахмат. Грамотанын эсеби жок. Рахмат эне. Мына ушул азыр сиздер маек алып аткан мезгилде мына эң жакын адамдарыңыз келип калды. Өздөрүнүн белек бешиктерин көтөрүшүп. Аба сиз кимис болосуз? Бир тууган укасы болот. Бир тууган иниси болосуз. Ассаламу алейкум эже. Урматтуу көрсө, бир туугандары келип өздөрүнүн жакшынакай болгон тилектерин билдирип жатышат. Сиз кимис болосуз аке? Мен деле бир тууган укасы. Бир тууган укасы болосуз. Жакшы. Ана бир катар тапшырып алыңыздарчы, андан бирден маек алып чыгайын сиздерден. Эне сиз кимис болосуз эне? Мен сиңдиси болом. Бир тууган сиңдиси болосуз. Кана сарпайыңыз, жолуңузду салып алыңыз. Аке, бир туугандар. Базаргүлүнүн бир тууган сиңдиси экен. Келиңиз эже. Сиз кимис болосуз? Келиндери болот экен, мынакей. Улуу келиндер окшойт. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Базаргүлүнүн өзү атаган жакшынакай келиндеринин атынан шакеги бар экен, алтын шакек. Үстүндө бир туугандардын атынан да болуп калат ошондо. Үстүн кызыл бриллиант менен мынакей эне. Кооздоп коюптур. Шакегиңиз 100гө жетсин, өзүңүз 100дөн ашып кетиңиз, шакегиңиз 100гө жете берсин. Жоголуп кетсе мейли, бирок өзүңүз жашыңыз 100гөдөн ашып кетсин, эне. Ушундай жакшы тилектерди коелу. Кана. Сиз кимис болосуз эже? Бир тууган кайын болот экен. Чоң кыз болот экен мынакей, эң чоң кызы. Өзүн чоң кызым деп тааныштырды. Азыр сизден да маек алабыз. Кана эже, сиз кимис болосуз? Келини болобуз. Келини болосуз. Колун кысып кармап куттуктап кое бериңиз, андан кийин маекти улайбыз. Куттуктадык го. Анда ушул улуу аксакал агабыздан маекти баштайлы. Ушул Базаргүл эне эми жашын айтпай эле кой, жашын Кудайым дагы уланта берсин, узарта берсин да эне. Аке, ушу бир тууганыңызга өзүңүздүн бир жүрөктөн чыккан каалооңузду айта берсеңиз болот. Аллахым биринчиден ден соолук берсин эжебизге. Өмүр узун болсун. Ар дайым биздин аксакалыбыз болуп, ушундай сарпайларды кийип жүрсүн. Балдарын, неберелеринин, чеберелеринин урматтарын көрүп, сыйларын көрүп, биздин аксакал болуп жүрүшкө Аллахым насип этсин. Бир тууган катары кандай сыйлайсыз? Кайсы касиеттерин баалайсыз? Эжем баардык касиеттери жакшы. Өзгөчө касиети. Биздин алдыбызда ар дайым дуа берип жүрөт. Бу кишисиз эч нерсени баштай албайсыздар. Эч нерсени баштай албайсыз. Ушул
эжем аркылуу гана бүтөт бардык иштерибиз. Бул үй бүлөнүн генералы. Генералы. Рахмат. Биздин дагы генералыбыз дагы. Рахмат мынакей. Бир туугандардын эң чоң иниси сүйлөп атат. Андан кийинкиси акебизге сөз берелиз. Сиз дагы ушул эжебиз кылып Эжебиздин туулган күнү менен куттуктайбыз. Өмүрү узун болсун. Көп жашасын. Бардык жакшылыктарды каалайм эжеме. Ошо. Сиз бул үй бүлөдө ошол 2 эркек болуп атабы же 4 эркек? 4 эркек, а? Бешөөбүз. Бешөөсүздөр, а? Сиз канчанчысы болуп каласыз ошондо? Ошондо 3-үчүсү болот. 3-үчүсү болосуз, а? Ооба. Ушул эжебизге эне катары дагы, апа катары дагы кантип эркелейсиз? Эми эжем Кес-кесте мындай эркелеп турасызбы келип? Эже кандайсыз деп. Эркелеп турасыз да, туура. Бир туугандык бул өзүнчө бир бөлөк нерсе, а? апабыздан ордуда. Туура айтасыз. Рахмат. Кийинки мына энебизге сөз берели. Эне, мына сиз дагы сонун болгон жаш куракта ушу каарылыктын доорун сүрүп атасыздар да. Мына ушул энебиз дагы сиздердин башыңыздарда туруп, мына улуу адам катары сиздер менен кошо бүгүнкү күндө бактылуу каарылыктын доорун сүрүп жаткан кези. Ушул энебиз тууралуу бүгүн бир буга чейин айтпаган бир сөздөрүңүздү бир таштаңчы. Эжемдин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Эжем сарпайлар кийип жүрө берсин. Şu биздин бардыгыбыздын генералыбыз эжем да. Эжемсиз эч биз эмне кыла албайбыз. Эжеңиздин өзгөчө сиз баалаган касиети. Эжемдин Сиз күмүр туткан касиети, мисалы, ушул адаты мага өткөн деген бир өзгөчө бир айтып бериңичи. Эжемдин чынчылдыгы. Эч качан жалган сүйлөбөйт. Жок, дайым чын сүйлөйт. Анан бир сөздү кесип сүйлөйт. Бетке айтат. Бетке айтат, кесип сүйлөйт, ошол иши аткарылат эжемдин дайым. Азыр деле урушуп турабы сизди анча-мынча Жок, ката кесип? Урушпайбы? Урушпайт. Жөн эле сөзү менен жакшынакай кылып түшүндүрүп коет. Ооба. Урушканга жеткирбейсиздер. Жок. Эжем эч качан урушпайт. Апабыздын ордуга апабыз. Эми калуу тилектериңизди айтып бериңиз. Эжемдин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Ажиге 2-3 жолу барып келди, дагы ажиге барышка насип кылсын, дагы барып келсин. Ошо балдарынын, кыздарынын, небере чеберелеринин жакшылыктарын, бир туугандарынын жакшылыктарын көрүп жүрө берсин төрүбүздө. Сыйлуу коногубуз болуп. Рахмат эже, мындай урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган сиңдиси энебиз өзүнүн жүрөгүнөн чыккан ушундай меримдүү сөздөрүн өрө болоду. Эне өзүңүздү кандай сезип атасыз эне? Мемирип атасыз го, мемирип атасыз эне? Эң бактылуумун деп сезип атам да эми. Аллага шүгүр эми. Ушул туугандарым бар экен, балдарым бар экен, эже сиңдилер бар экен, келиндер бар экен, мына ушулардын урмат сыйга бөлөндүм деп өзүмчө бир бүгүн айрыкча бир башкача сезип атам өзүмдү. Чынын айтсам толкундарым сөзүм таппай атам. Рахмат. Бир аз отуруп туруңуз, андан кийинки энебизге сөз берели. Эне сүйлөй бериңиз. Жакыныраак келини болот экен, жакыныраак туруп сүйлөй бериңиз. Эжем биздин сыймыгыбыз десем болот. Эжем биздин ардактуу адамыбыз. Эжем аркылуу биз көп сабак алдык. Эжем бизге как жол башчы. Эжем үчүн сыймыктанабыз эми бардык бир туугандар, келиндер, эне катары көрөбүз. Келин катары эмнени өзгөчө үйрөндүңүз? Өзгөчө Кайсы сапаттарын өзгөчө үйрөндүңүз? Эжем көп нерсени үйрөтөт турмушта. Айтып берсе сөз жеткиз десеңиз. Сөз жеткиз. Эжемдей болгубуз келет. Эжеңиз сиздин ушул энебиз, кумириңиз. Кумирибиз. Эжем доктор, экөөбүздүн коллегабыз десек дагы болот. Кесибиңиздер дагы бир, э? Кесибиз бир. Мына урматтуу көрүүчүлөр, ушул бир тууган кайынсиңди эме келини, эң чоң келиндердин бири болуп калып атасызбы ошондо сиз? Келиндердин 3-үчү келини, эми ушул улуу келиндеринин бири болуп аткан энебиз дагы, эжебиз дагы жакшынакай өзүнүн сөздөрүн өрө болоду. Келиңиз эже. Келиңиз, жакыныраак туруп сүйлөй бериңиз. Сиз дагы ушул медицина тармагында иштейсизби? Жок. Сиз кимис болосуз? Биз дагы келини болобуз. 4-үнчү келини. Эжеме кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, азыр небере чебере көрүп отурат. Небере шыраларды көргөнүн насип этсин. Өмүрү узун болсун, ушу балдардын бардыгынан озур урмат сый көрсүн. Эжем энди биздин төрүбүздүн көркү, сыймыктансак сыймыктана турган, бардык үлгү алсак үлгү ала турган.
эже деген сөзгө татыктуу да. Биз эжем менен сыймыктанабыз. Турмуш курганыбызга 30 жыл болсо, 30 жылдан бери эжем дайым төрүбүздө отурат. Бул адамсыз эч бир иш чараңыздар өтпөйт, кызыксыз дагы. Эне биз келин болуп келгенде кайненем айтат эди. Ушу эжеңсиз эч ишиңер бүтпөйт деп. Тагаңызга чейин эле ошентип келип атабыз. Рахмат. Ушул энебиздин батасын алып бериңиздер. Сиздер дагы ушундай карлыктын доорун Кудай бурса сүрөсүздөр, аз калды. Энебиздин батасы бул Алла Тааланын ушул мээрими менен бөлөнгөн бир чексиз бир аткарыла турган нерсе турабы эне? Намаздарыңызда ушул бүт ушул ниеттериңизди, тилектериңизди ушул адамдарга берип турасыз да, чачыратып. Ушулар аман болсун. Ооба да. Биринчиден кыргыз эли аман болсун деп, эне эле. Биринчи эл журтубуз аман болсун. Элде тынчтык болсун, молчулук болсун, токчулук болсун. Элде кыйынчылык болбосун. Ошо элдин арасында мен дагы ушу бир туугандарым менен, бала чакам менен, кошуна колоң, тууган уруктар менен аман эсен болоюн деп тилеймин. Ар намазымда тилеймин ушу жакшы күндөрдү Аллахым буйруп насип кылсын деп. Алла эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин. Ушу туугандарыма дагы деп тилейм. Рахмат. Энебиз бир аз толкунданып, өз айткандай көп сөздөрдү таба албай атат, тизмектей албай атат. Азыр дагы бир аксакалыбыз келип кошулду окшойт да, келиңиз. Сиз кимис болосуз? Бул Базаргүл энебиздин. Күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт. Мынакей ушул энебиз тууралуу бир жакшынакай бир өзүңүздүн сөздөрүңүздү айтсаңыз. Энебиз кандай адам, кандай бир өзгөчө инсан? Мактай бериңиз, жүрөктөн чыккан сөздөрүңүздү айтып. Эжебиздин мана жакшылык күндөрдө келген экенбиз. Мана эжем мен бүгүн мана ушунчалык бала өстүрүп, кыз өстүрүп, окутуп, жайлап, машинчалык алган үчүн биз мана күйөө баласы аркылуу мен ыраазычылыгым менен мындан алып эжеме ден соолук, узак өмүр, ушу неберелердин жакшылык күндөрү жеткиришиге мен Алладан tilep кетем. Мен айтканыңыз келсин. Ошо эжебиздин да батасы сиздерге тие берсин. Урматтуу энелер, Барбол компаниясынын таттуу азыктары Менин энем программасы аркылуу сиздерге белек, бар болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир эжебиз келип катарга кошулду. Сиз кимис болосуз? Мен кайынсиңдиси болом. Бир тууган. Бир тууган. Мен ата-энем менен биз 3 бир тууганбыз. Эки агам, мен бир эле кыз болгонмун. Анан мен 3 жашымда ушу жеңемди атамдар өзүнө кыз кылып алган. Ошо 3 жашарымдан бери азыр биз бир тууган эжем катары сыйлаймын. Ушу бир тууган эжем катары көрөмүн. Бир тууган мага эже эле болуп калды. Жеңем эмес, эжем болот. Ошондой. Ой тилек. Азыр эми максаттарыңыз бүгүнкү туулган күнүнө карата. Эми ушул туулган күндөрү куттуу болсун, өмүрү узун болсун, бала чакасы, неберелери, бир туугандар бардыгы менен аман болуп, тынчылык, аманчылыкта, тойлордун үстүндө жалаң жакшылыктарда жолугушуп, биздин эң аксакал генералыбыз болуп жүрө берсин. Жүрө берсин, мен айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул бизди жанатан бери коштоп келген ушул небересине сөз берели, келиңиз. Небереси сүйлөбөсө болбойт, себеп дегенде мен эң чоң кызынын эң чоң кызы болом деп жанатан бери мактанып, ушул менин Базаргүл деген тайнем мен үчүн бир жүрөк менен дагы, сөз менен дагы жеткизе албайм, ушунчалык улуу адам деп өзүнүн бир тилек максаттарын билдирип келди. Бул дагы белгилеп айтып кетишим керек, урматтуу көрүүчүлөр, ушул идеяны ишке ашырган адам, ушул программаны ушул жакка алып келген адам, жана Базаргүл деген тайнесин ушунчалык башкача ыкма менен бир ушул жылкы туулган күнүн эсте калтыргысы келген адам. Кана сизге сөз. Таңе туулган күнүңүз кут болсун. Өмүрүңүз узун болсун, биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз. Сиз дүйнөдөгү эң жүрөгү кең, кеңири пейил адамсыз. Сизге узун өмүр, Кудайым өмүрүңүзгө береке берсин.
эч качан оорубай жакшы жүрүңүз. Бул негизи биз сиздин бүт небере тайнебизди куттуктайлы деп Англиядан небереңиз Жамиля, Айнанура, Абон, Москвадан неберелериңиз Мираждин, Медет жана айылдагы башка баардык неберелериңиздин атынан чакырдык булаканы. Сизге өмүрүңүзгө кичине болсо дагы эме болуп, көңүлүңүз ачылып, өмүрүңүздүн дагы узарышына каалап, эч качан оорубаңыз сайын бактылуу болуңуз биздин. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, чоң небересинин аябай сонун сөздөрүнө ортоктош болдуңуздар. Азыр ушул базар менен сизди куттуктап, ушул сиздин ушул жылкы туулган күнүңүз тасмага алынып атканына ушунчалык кубанып турган ушул жогорудагы небереңиз айткандай Россиядагы, Англиядагы, ушул жакта дагы жүрүшкөн неберелериңиз, туугандарыңыз ушунчалык сүйүнүп отурушкан чак эне. Ушул жылкы тайенемдин, энемдин туулган күнү Менин энем программасына насип этип тартылып аткандыгына баардыгы кубанып атышат. А сиз кубанып атасызбы эне? Сүйүнүп атасызбы эне? Мен чексиз кубанып аттым. Чеги жок. Эсептеп айта албайм, чеги жок. Рахмат эне. Kettim bir Taşkent şaharına, kettiydem menden tarımdan, kettiydem menden tarınsan oy, keler biz bir gün canımızga. Okuduk Taşkent şaharında, okudu deftarımdan, okudu deftarınsan ay, oyloyuz biz bir gün canımdan. Vardık bir Taşkent şaharına, vardı demenden tarımdan, vardı demenden tarınsan oy, kelebiz bir gün canına. Vay rahmat, kol çap koyuyorsun da ki atağız. Irda kança şunçalık толкунданып кетти. Ташкентте жүргөндө үй бүлөсүн сагынып, атасын, апасын, эжеси жана ушул туугандарын сагынгандыгынын ошол мезгилде бир образын элестетип кеттиңиз аба? Ташкентте окуган экен мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей өзүнүн ушул кайнэжеңиз болуп калат эми ошондо кайнэжеңиз, эжеңиз, улукман энебиз базар күнүнө өзгө арнаган өзүнүн жакшынакай ырын тартуулады. Эне уктуңузбу сонун ырдады? Өзгөчө ырдады эне. Сиз үчүн ушунун баары? Рахмат. Кайне сизди куттуктаймын тууган күнүңүз менен. Оорубай жакшы жүрүң. Эч качан оорубаңыз. Жүзгө чыгып кампир болуң. Vay рахмат, мынакей өзгөчө сөз болду. Урматтуу көрүүчүлөр, жүзгө чыгып кампир болуң дейт. Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Бүгүнкү 73 курагыңыз кут болсун. Дайыма биздин жакшылыктарда, биздин төрүбүздө, жакшылыктардын төрүдө, ак дасторкондун үстүдө чогуу болуң биз менен. Эч качан оору неме кылбаң, кыйналып оору тартпаң онтоп. Биздин сыймыктанган сөзүмдү таппай калдым. Сиз кызы болосузбу? Мен кызы болом, чоң кызы болом. Эң чоң кызы болосузбу? Эң чоң кызы болом. Мынакей жанат амер сөз кылып аттык эле сизди. Ошол алыста жүргөн дагы сиңдилерим бар. Бирөөсү Москвада, бирөөсү Өзбекстанда, бирөөсү Бишкекте жашайт. Ошолор кичине мына немелерди уюштуруп, ошолор кичине неме кылышты. Дагы бир укам Москвада жүрөт. Биз өзү 6-1 тууганбыз. Чоңу накам, анан одон кийин мен, одон кийин кыздар, дагы бир укам бар. Ошолордун дагы немелерине, куттуктоолоруну сизге жеткирип коеюн. Эч качан оорубаң апа. Сиздин дайыма жакшы дасторкондун үстүндө жакшы күндөрдө жүргөнүңүз эле бизге насип кылсын Кудайым. 100 жыл жашасаңыз дагы биз үчүн аз. Мына бир туугандарыңыздын алдыда, бир туугандарыңызга дайыма аксакалы болуп, кайетте болсо алдыда жүрөт апам. Ошо бир туугандарынан, бир туугандары дагы сыйлайт. Тагамдарга дагы, жеңемдерге дагы, апечелериме дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Эч качан неме кылышпайт. Качан болсо колдоп, ушинтип кубаттап келип, тойлоруда кандай жакшылыктары болсо, дайыма апамды алдыга салып алып жүрүшөт. Ынтымак тагаларым дагы, өзүмдүн туугандарым дагы, Кудайым бардыгыбызга ынтымакчылык берсин.
ошол апамды сыйлап келгендердин дагы үйлөрүндө жакшылыктар көп болсун, дайыма тапкандары жакшылыктарга буйруп насип кылып, ак дасторкондору дайыма тойлордо гана жайылсын. Мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин эке. Эң улуу кызы ушул энебизге кыздан бакытты биринчи тартуулаган кызы эжебиздин сөзүнө ортотош болдуңуздар. Жүрөктөн чыккан сөздөр эми баягы сөз менен жеткизе албай да, ушунчалык толкунданып турат. Бирок мыкты сүйлөдүңүз. Рахмат, сиз да бактылуу болуңуз. Энебиздей болуп бактылуу карлыктын доорун сүрө бериңиздер, Рахмат силерге дагы. Рахмат. Биздер неме кылып келгениңерге. Рахмат. Ушул Базаргүл энебиздин дагы бир уулу азыр ушул мааракеге келип калды. Ушул энебиз жөнүндө бир ушул күнгө чейин айтпаган сөздөрүңүздү бир айтып, бетме бет отурасыз да, бир туулган күн менен куттуктаганча бир жакшы сөздөрүңүздү айта бериңиз. Туулган күнүңүз куту болсун. Мындай жаштардын дагы көбүнө жашаңыз. Бизди ушул эмеге жеткизип, ушундай ак дасторкондо отурабыз эми. Биздин ушул эмеге жеткенибизге сиз Эрезеге жеткизгениңизге сизден башка эч ким айтасыз. Ушул немеңиз майрамыңыз дагы бир жолу куттук болсун. Сизге чоң рахмат. Сизден биз эч мындай капа эмеспиз. Сиз үчүн жашайбыз. Рахмат. Энебиз бар үчүн үй жапжарак, Рахмат мынакей. Эне мына ушундай дагы бир балаңыздын маегин алып алдык. Куттуктап коюңуз, мынакей. Siz kimisi olası? Келин эми. Келин энебизди bir 150'den aşırı öремде атасы bu da kalasa bir жең түрүнүп туруп, bu da kalasa. Дайым берген жашы, мүмкүн болсо биз менен биздин төрүбүздө дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрсүн, балдарыбызга дагы өзүбүзгө үйрөткөндөй биздин балдарыбызга дагы өзүнүн бардык насаатын айтып, биздин пешенебизде бар болсун. Өмүрүңүз узун болсун апа. Дайым жакшылыктарды каалайм. Анан ден соолугуңуз чың болсун. Ден соолук болсо көп нерсенин алдында жылдырса болот экен. Өзүбүз деле турмуштан көрүп келип атабыз. Дайым бар болуң. Биз бала үйлөп кыз берсек, төрүбүздө дайым төрүбүздүн көркү болуп жүрүң апа, жакшылыктар болсун дайым. Мен айтканыңыз келсин, урматтуу көрүүчүлөр, ушул колундагы келини деп коелуш, энебизди бир ысык чайын берип, жакшы сөзүн арнаган келиндин сөзүнө ортотош болдуңуз. Рахмат, сиз дагы бактылуу болуңуз. Желаю крепкого здоровья, искреннего счастья, долгих лет жизни. Рахмат. Келиңиz. Siz de ne veriyorsunuz bu? Tankınızın, daim көп жашаң, жүзгө кирейин. Еще раз tankınızın. Rahmat, mama. Qanday, men sizni yaxshi ko'rim, yaxshi bo'ling. Hech qachon o'rvasin, ha? Hech qachon o'rvang, butungiz o'rvasin. Mınakey, hurmatlı görüşler, butunuz orvasin deyt neveresinin biri. Orvan gene orvan, hiç kaçan orvan gene. Bu kanday belek boldu eken? Bilerik okşaydı mı? Bilerik mınakey, altın, gümüş bilerik gene, altın aralaşkan okşaydı. Altın aralaşkan bilerik. Hurmatlı görüşler, dağı bir... Ne degen жазуу бар экен бул жерде? Бейшим апам деген жазуу бар экен, мынакей урматтуу көрсөтөр. Бейшим апам деген жазуусу бар билерик. Бунусу Асылым тайенем дейт. Бул неберелердин атынан окшойт чамасы. Ошого окшогон жакшынакай белектерди. Немелерден, неберелерден белек болуп калсын, эстелик болуп калсын. Рахмат, апа, эч качан колуңуз кең биттасын сиз салым. Сала бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул өзгөчө белек. Бейшим апам Бейшим асылым тайынем деген билериктер тапшы. Дагыям билегиңиз күчтүү болуп, эч качан алдан күчтөн тайбай жүрүң апа. Ушул алтын күмүштөй болуп, барктуу болуп жаркылдап жүрө бериң сиздин бактыңызга. Рахмат эже, сиздер да бактылуу болуңуздар. Кана эне куттуктайм деп койчу. Ататайне куттуктайм. Туулган күнүңүз менен өмүрүңүз узун болсун. Ооба, жакшы жүрүң. Жүзгө чыгып кампир болуң. Ой, рахмат. Кана мына жигит да сүйлөп койчу бир. Кана. Жүзгө
Kampir bolun. 100'gө çıkıp kampir bolun deyip bul dagı mınaki. Mınaki nevereleriңиздин кутуктоолорун көрүп атасыз бе? Булундай неберesi бар. Енелер эч качан оорубайт эне. Чебереңиз, чебереңиз. Чеберелериңиз бар, эч качан оорубайсыз эне, Кудай кааласа. Анча жакшы болуп калдыңызбы, көңүлүңүз көтөрүлүп эне? Сакайып кеттим. Ошода сакайып кеттиңиз. Азыр эшикке чыгып чуркап баштайбыз белечи? Чуркап баштайбыз, Кудай кааласа. Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетеле. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа чачыңды бу бакта басты. Кагылам өзүңдөн айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын апа, ыйыгым менин асылым апа. Беш убак туруп намазым курап, саждага башым тийген меркезде, сиз үчүн дуа кылайын апа. Жаным апа, Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин керегиң болуп. Он 8 миң аламдын эси Алла, сизди да мени да жараткан Алла. Пайгамбар белгилеп айткандай апа, бейишим таманын астында тура. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн өзүңө керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин керегиң болуп. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин керегиң болуп. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушу Менин Энеме программасына тартылып аткан Базаргүл энебиздин дубасын берүү убактысы келип жетти. Себеп дегенде ар бир эненин дубасы биздин программа үчүн дагы баардыгыбыз үчүн дагы өтө маанилүү экенин эске салабыз. Эне бир жакшы дуба бериңиз балдарыңызга, неберелериңизге, баардык жакындарыңызга. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллах. Биринчиден ушу бизди жараткан Аллахыма чексиз ыраазычылыктар болсун, чексиз мактоолор болсун. Алкыштардын жакшы немелер баардыгы Аллахым үчүн болсун. Илahim ашу сиңдилерим, күйөө балдарым, кыздарым, келиндерим, неберелерим, чеберелерим Аллахым. Ушу бүгүн ушундай
meni izat urмат кылып келип отурушат экен. Шуларга кааларым мени шунчалык сыйлап изаттаганыга чексиз ыраазымын. Толкундап дагы турам бир аз. Дайыма ушу жолдору ачык болсун, жүздөрү жарык болсун, омурлары жүз болсун, кошкондор менен кошарышсын, кошо карышсын. Бала чакалары менен Аллахым омурларга омур койсун, рызык кошулсун дилейм. Асмандары жайнап турсун, казандары кайнап турсун, очоктору ойноп турсун, чырактары жанып турсун, булактары агып турсун дилейм. Эч кем болушпасын. Алладан неме тилек, неме максат кылышкан болсо Аллахтын максаттарыга жеткирсин. Дайым жакшыларга жанаштырсын, жамандан адаштырсын. Куруктоомат, бемал, өлүм, түрлүү түмөн апат палакеттерден Аллахым өзү панайда асырасын. Аллахым доско зар болушпасын, душманга кар болушпасын, намыртка муктаччылык кылбасын. Аллахым эки дүйнөлүк бактылуулук менен сыйласын. Алладан тилеген тилектерге жеткизсин дилейм. Көйлü сөздөрүм бар, таппайм калдым. Амин анда. Амин дилейм. Кем болгула. Алла силер мени сыйласыңар, силерди Алла сыйласын. Чексиз бактылуулук менен сыйласын. Амин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Базар Гүлөнебизден ушундай сонун ушундай бир кереметтүү батасын алып алдык. Кудай кааласа мына ушул бата дагы бизге бир тийсин деген ниеттебиз. Ооба. Эне кызырат болбоңуз, бар жогун көркөмдөп, сонун кылып сизди чыгарып коем. Суп-сулуу кылып эне. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, кошарып кошо карган бала чакаң менен Аллахым өмүрүң узун болсун, ден соолугуң жакшы болсун. Айга карап күттөрүңдү билейиңди айда берсин, Кудайым тилейиңди күнгө карап күттөрүңдү билейиңди күндө берсин. Кудайым тилейиңди коштогон коюлсун, жайкагың жайылсын. Багасаң алтын болсун, куласаң күмүш болсун. Асманың жайнап турсун, казаның кайнап турсун, чырагың жанып турсун, булагың агып турсун дилейм. Короң толгон кой болсун, кампаң толгон жан болсун, дастыркоң толгон нан болсун, жастың толгон баш болсун. Кожой кызыл колдосун, небечеде биреш уралардын күнүн көргүн. Амин. Булардын озуну көргүн сен. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Базар Гүлөнебиздин жашнага батасын алып алдык. Мына урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу эскертип коеюн, эгерде сиздердин да ушундай энеңиздер болсо, атаңыздар болсо, анда менин энем программасына кат жазыңыздар. Ат жөн Мөмүрзак клуб өлкөнүн 7 дубанына барып, сиздердин аманатыңыздарды жеткиргенче куттуктаганга дапдаярмын. Кийинки жумадан кийинки дагы ушул элелердин сүйүнүчүнөн жолукканга чейин жакшы туруңуздар. Базар Гүлөнө бакубат жашаң. Кудай буйруса 100 жылдык дагы торколуу тоюңузга келейин, Кудай кааласа. Амин. Айтканыңыз келсин. Амин.